автобусты ғиғарым ұқты өкіншінің қолдауысымен ұйыштырған Сармерден телесанаған үшінші айлан басы башталды. Мұнда Өзгөн жана Қарақұлжа райондары беттешке шығады. Екі районның ұлыттық дамдары, ұлыттық ойындары ұлттық драма театрының сыртында жайнаған. Анда көргөзмө жарманкеменің қоштолуған Сармердинге биргеликте көз чаптырабыз. Өзгөн районунун боз үйү. Мында улуттук тамагаштардын 50-дөн ашуун түрү коюлган. Негизинен эт жана сүт азыктарынан даярдалган даамдар. Анткени кыргыз элин эзелтен шаан шүлкөттөрү айран кымызсыз, этсиз өткөн эмес. Бирок жарыктык болбогондугуна байланыштуу май чырактарды колдонуп келишкен. Ошондуктан чыныгы байыркы кыргыздардын турмуш, жашоо шартын чагылдыруу максатында дастаркондун бир чети шам чырак менен толукталды. Дайым эле меймандос коноктор келгенде эттерди майда туурашып, камыр менен пиязды аралаштырып, тетигиндей нарын беш бармактары жасалган, гүлчатайлар жасалган. Ал эми ошол эле кой, уй, малдардын сүтүнөн жасалган мындай сүттүү тамактар жасалган. Ушул жерде биз аябай сүттүү тамактардын нечендеген түрлөрүн чагылдырганбыз. Жана ошондой эле мындай койлор союлуп, аябай меймандос келгендиктен кыргыз эли мындай койлор союлуп, мындай кылып жиликтеп, сый жиликтери тартылган. Ушул эле койдун ичек карындарынан мындай өпкөлөрүнөн өпкөлөр коюлуп, азыркы заманда ушундай өрдөктөр, кааздар коюлуп келатат. Сиздер алдыңыздарда турган буюмдар бүтүндө Өзгөн аймагынан табылган тарыхый экспонаттар. Ал эми 18-19 кылымдарда кыргыздар жыгач, жээс, карападан жасалган буюм тайымдарды колдонуп келишкен. Бул сыяктуу буюмдардын 10-дон ашуун түрү Өзгөн районундагы мектеп музейлеринде сакталуу. Сынакка алардын 10-дон ашуун түрүн алып келишти. Биздин бул жыгач табактардан биздин кыргыз элибиз тамактарды даярдап, ушул тамактарды ушул немеден жешкен. Булар болсо биздин 18-19 кылымдарга таандык. Бул биздин өзүбүздүн кыргыз элибиздин өзүбүздүн колдонгон кумгандарыбыз. Ал эми бул болсо биздин жанагы Улуу Атам эркиндик согуш мезгилинде биздин айылга чечендер көчүп келген экен. Ошол чечендерден калган бизге калган немелер, улуу мурастар деп айтсак болот да. Бул жаныбарлардын катырылган экспонаттары дагы өткөн райондун көргөзмө жарманкесинде орун алды. Райондо Кара Шоро мамлекеттик жаратылыш паркы бар. Паркта жоолу коркунучундагы жана сейрек кездешкен жандыктар багылат. Көргөзмө аркылуу парк жетекчилиги буларды эл назарына сунуштоо менен бирге райондо алып барылып жаткан иштер тууралуу чагылдырууга жетишти. Ушул жаныбарлардын баардыгы биздин Кара Шоро жаратылыш паркынын аймагында жашаган канаттуу жана жаныбарлар. Булардын ичинде бир гана мына бүркүт кызыл китепте. Анан калган жаныбарлар ошол жерде биз карайбыз, сактайбыз. Ошол биздин аймакта жаныбарлар пайда болдубу, кайсы жаныбарлар азайып кетип атат, кайсы жаныбарлар жоголуп кетип атат, кайсы жаныбарларга оору тийди, ошол тараптар менен иштейбиз да. А бул тигилген боз үй кыргыздын чыныгы күнүмдүк жашоосун чагылдырып турат. Дастарконунда кымызы, эт жана камырдан жасалган тамактары бар. Ал эми төрүндө жүк жыйылып, төшөк салынган. Оң тарабы аялдардын ашканасы болсо, сол тарабы эр жага. Мындай үйдү Каракулжа району көргөзмөгө алып келди. Боз үй буга чейин эле бир канча кароо сынактарда жасалгасы боюнча мыкты деген наамга татыган. Анан биз баягы кыргыз болгондон кийин ушундай баягы тоодо жашагандан кийин мына ушул биздин көргөзмөгө аюунун, арышкырдын, шөөнүн, мына ушул ак аюунун даже биз кыргыздар алып келип коюпбуз. Каракулжанын уз чыйыр айымдары болсо көргөзмөгө бар жыйнаган жасалгаларын алып келди. Жаздыктан баштап жүрөмүчкө чейинки бул буюмдардын көбү ийизден тигилген. Чебер апалар тоолуу аймакта бекер отурбай, мынтип улуттук кол өнөрчүлүктүн сакталып келишине салым кошууда. Кыргызыбыздын өзү нукура ушу таза кийиз эле көп мындай мейманга, үйдө керекке жарайт да. Анан ошол жиптен мынтип таардан кичинекей куржундарды согуп, азыр жайлоолорго мал багып көп чыкчу болбодубу? Ошондо издей отурбастан мына жагына жибин ийнесин салып койсо келиндер дароо таап алат. Тетрад, ручка керектүү буюмдарды ийлип койгонго өтө ыңгайлуу да.
азыр кыздарга сеп бергенде туштуктарды берип атпайбыз ба? Ошонун кыркындыларынан эле мынантип курактан кыргыз үй жасаган жасалгаларды жасап, апаларыбыз эч бош отурбай атат. Бул мына жүгөнү аттын башына тагылат да болчу. Байыркы көчмө эл ары бери орун которууда аттардын жардам менен көчүп келишкен. Ошондуктан ат жабдыктарына дагы суроо талап күч болчу. Азыр жабдыктарды жасоо кээ бир гана өнөрчүлөрдүн колунан келет. Маселен, Кара Кылжа районунан Курбаналы Түлекеев бар. Ал райондун атынан аттарга керектелчү жабдыктардын баардык түрүн көргөзмөгө алып келди. Муну балам бүтүрдүндө илгери күмүштү башкача башкан усталарчы. Азыр бул башкача экен. Анан элди да башкача чабышкан. Мына илгери кашын мындай кылышса, эки ача кылып. Азыр мынаны кобра баш деп мынандай жалгыз баш кылып коюп атышат да. Аркасын бийик кылып атышат. Илгеркилерки пасыраак болгон. Чыныгы эле булгары, булгарыдан кайыштан жасалат. Бул уй териден жасалат да бунун баардыгычы. Анан кийин ошол атка эмне керек болсо, ушул башына ушул мынабы көпчүгү, токулгасы, жүгөн, басмайыл, көмөлдүрүк мына жазынан бери атка эмне керек болсо ошонун баарын мен өзүм жасайм да. Эки райондун көргөзмө жарманкеси өздөрүнө эле упай алып бербестен, байыркы кыргыз элинин турмушу кайталанып жаткандай элес калтырды. Анын үстүнө иш чараны көрүүгө келгендер арбын болду. Ошентип, март айынан бери уланып жаткан сынак улуттук каада салттарды өнүктүрүү менен бирге эл арасындагы ынтымакты бекемдеп жатат. Биздин улуттук каада салттар, элдик колөнөрчүлүк бул бир эле өр бий менен эмес, мынакей канча колөнөрчүлөр, ууз северлер өздөрүнүн чоң өнөрлөрүн, мээниттерин, аракеттерин алып келип атат элге. Муну эми эл ар бир районго барып, ар бир кыштакка барып мындай көрбөйт дагы эле, таппайт дагы эле, кыйын да. Мына ушул санмердендин шылтоосу менен мына баардыгы бир жерге чогулуп, мына элдердин ортосундагы ынтымак, достук, райондор аралык биримдик ушул күчөп атпайбы. Ассалому алейкум. Алтын баканаштайбыз, арбын оюн баштайбыз, күмүш баканаштайбыз, күлкү оюнду баштайбыз. Сармерден андан ары концерттик сынак менен уланды. Аны көрүүгө залга жыйыктылган эл келген. Мында алгач Ош облусунун ыйгарым укук өкүлүнүн орун басары Байыш Юсупов сөз сүйлөп, иш чараны расмий ачып берди. Биздин элибиз таланттарга бай. Ошон үчүн мен айтарым, элибиздин арасында таланттарды табуу, элге таанытуу, кыргыздын үрп адатын, ада салтын кенен жайылтуу. Ошон үчүн мына бүгүн биз ушул сармердин телесынагын өткөрүп отурабыз. Анан эми өкүлчүлүктүн атынан айта турган болсом, Ош жергеси бул таланттарга бай, окумуштууларга, өзүңүздөр жакшы билесиздер, көп улдарыбыз окумуштуулар болуп, окумуштуу болуп чыгышты. Сармердендин маданий бөлүгүндө 9 тапшырма бар. Тагыраагы катышуучулар саламдашуу, жеке номер, бий, макал айтышуу жана сахналык көрүнүш сыяктуу номерлер боюнча ат салышты. Алсак, бул жандуу обону менен ырдагандар элге таанымал өнөр адамдар эмес, бирок үнү боюнча анча мынча артисттерден алды да. Ар бир тапшырмага эки тараптын тең катышуучулары чеберчилик менен даярданып келишкен. Буларды залдагылар тынымсыз кол чабуулары менен колдоп турушту. Беш адамдан турган калыс тартуу болсо, бейтарап баалап берди. Эң негизгиси, катышуучулар сахна адамдары эмес, эл арасынан чыккан таланттар болушу керек деген талапка өзгөчө көңүл буруу каралган. Адамзатты сөз бузат, тоону ташты сел бузат. Өз агаңды агалай албасаң, өзгөлөрдү сагалайсың.
адамға чичалақ жарашпайды, атқа жаталақ жарашпайды. Шындығында, сармайдан өз денгейін, өз мақсатына жетудат десек болып, себе елден шыққан таланттар, елден шыққан бейчілер, башқалар дағына көрініп тұрады. Бұл нәрсені келген қатысушылар, көрермандар байқап кетіп ұқсайды. Себе біз өз үстеле таң қалдық, мұншалық деңгейде көтеріліп, мұншалық деңгейде жақсы өтішіне шындығында ішенім анша болған емес, бірақ қазір елдің ішінде ұшыншалық чоң таланттар, ошол эле район жетекшілері, администрациялары ұшыншалық деңгейде қолдап, қоштап, ұшыншалық деңгейде даярданышына чоң ыраазычылыкты билдирип коебуз. Ошентип, Өзгөн жана Кара Кулжа райондорунун беттеши өзгөндүктөрүн жеңиши менен аяктады. Жалпы эсеп боюнча Кара Кулжа району 304, ал эми Өзгөн району 306 упай топтоду. Эми июнь айында 3 таймаштан жеңилген райондор арасындагы эң көп упайга ээ болгону Алай району менен жарышат. Талыкпай эл жер үчүн иштеп дайын.